Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн, туугандар, 15-июль 2025-жыл. Мен сиздерге жаңы домдун бешинчи кабатында жайгашкан, техпаспорту бар, сатылуучу бир комнаталуу квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Техпаспорту бар, анан мага жаккан жери бешинчи кабат. Караңыздар, сонун. Бул жагы болсо ажаткана, бул жак шкафчик, бул жака мына гүлдөрдү тизип койгон, бул жак душ плюс ажаткана, экөө отдельно отдельно. Эми жүрүңүздөр, сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип шашылбай сатылуучу ушул бир комнаталуу квартира жөнүндө маалымат берейин. Дареги мен турган жер, туугандар, бул Черемушка. Golden House курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Домдун аталышы болсо Париж, туугандар. Воротасы бар, кирип келе бересиздер, парковочный местолору. И мен турган жер детский площадка, очок, самовар мына жакта той топурга. И подземный паркинги дагы бар бул домдун. Анан домдун артында парковочный местолору, каптал тарапта парковочный местолору кеңири, кийин келип көрүп кетесиздер. Эки эле подъезд, мына подъездге кирсеңиздер, бешинчи кабатта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү, сатылуучу бир бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келип калдым. Так, сиздер мен айткан подъездге кирип, бешинчи кабатка чыгасыздар. Бешинчи кабатта ушул квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Лифт бар, кыжылат болбоңуздар. Бронированный эшик, ачып кирип келе бересиздер. Аянты 43 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Эң негизгиси техпаспорту бар. Бул жагы ошондо кухня болуп атат. Бул жака кирип келе турган болсоңуздар, бул жагы гостиный. Ылдый тарабы ламинат, дубалдар обои, потолоктору натяжной, занавескалар илинген, радиаторлор орнотулган, айнек терезелер пластик, айтпасам деле. И күнгөй бет, туугандар, эртең менен күн тиет. Азыр эми саат 4:30 болуп калды. Күн уже домдун ар жагына өтүп кетти, мындай айтканда. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Бул биринчи комната болуп атат ошондо, гостиный. Бул жака кирсеңиздер, бул кухня. Мына радиаторлор орнотулган, бул жакта кондердун местосу дагы бар. Бул жактан ошо домдун алды, двор тарап көрүнүп турат. До потолка кухонный гарнитур жасалган, стол, стул, микроволновка, бүт баардыгы даяр экен. Стиралка дагы мына иштеп атат, холодильник бул жакта, газ бар, кыжылат болбоңуздар. Ушундай. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи бир комнаталар өтө тез сатылат, андыктан колдон чыгарбай аракетти кылыңыздар, туугандар. Эми санузелине кезек келди. Бул жак азыр ошондо ажаткана. И мына жака кирип келсек, бул жагы душ. Ох, мына жер суу болуп калыптыр. Так, мына аристон. И бул жак раковина, күзгү, бүт баардыгы ушул жакта. Кыскасы, бул жагы душ. Эми баасын айтайын. Аянты 43, баасы келишим баада дейт. Ээсинин номери экранда жазылган. Өзүнө чалып же WhatsAppтан жазсаңыздар, баасын сиздерге өзү айтат экен. Ошол 43 квадрат метр болгон бир комната. Анан мына ушундай киргенде до потолка ушундай бир шкафчиктер дагы бар, гүлдөрдү тизип койгон, баардыгы жакшы. Баарыңыздарга ийгилик. Ээсинин номери экранда жазылып турат.